Ар бир күнүбүзгө, ар бир күнүбүзгө жакшылыктар ынтымак болсун, жакшылыктар болсун, кармаган дубаа тилектер кабыл болсун, мамлекет. Амин. Амин. Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн ушул бүгүнкү айт намазынын урматына кимдир бирөөнү ушул убакыттарда капа кылып койсом же кимдир бирөөгө туура эмес мамиле кылып койсом, мен ар бир мусулман калкыман кечирим сураймын. Жана ушул айт намаз маалында, то есть орозо маалдарында жалган жалаа таратып, ар түрдүү ушак сөздөрдү таратып, ар түрдүү куман болбогон нерселерди айткан жана ошолорду тараткан ар бир адамды дагы мен Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн, айт намазы урматы үчүн кечирдим, баардыгын кечирдим. Мындан ары мындай жаман иштерге барышпасын, жаман сөздөрдү, туура эмес маалыматтарды таратышпасын, жүрөгүнө иман берсин алардын дагы. Алла Таалам ар бириңизден ыраазы болсун. Майрамыңыздар менен! Рахмат, рахмат.